Табиин аял кызын турмушка берип узатып атканда кармап туруп: «Бунайяти, кызым, кызым, кагылайын, айланайын кызым, угуп тур. Барганыңда күйөөңдүн мурдунан, көзүнөн, кулагынан эле этият болсоң, тилинен сак каласың», — деген. «Тилинен саламат, тынч каласың», — деди. Кызы: «Апа, бул неме дегениңиз, түшүнбөй атам», — деди эле. «Кызым, күйөөңө жагымсыз болуп жыттанба, таза жүр. Көзүнө ажина болуп көрүнбө, сал сарамжалды болуп жасанып жүр. О, тойго барганда жасанасыңар го алластарды кийип, күйөөң ошондой аллас кийинип туруптур. Кулагына ушак болуп угулбасаң эле, тилинен талак деген сөздү албай тынч жашайсың», — деген. Ушуну айткыла кызыңарга.